Arkaya gannalato jirinne stepirila ha kalpa kırgız gövallaş elinne stepirila. Манасчылык өнөр үчүн өзгөчө тарыхый окуя болоору күтүлүүдө. 12 ноябрда Бишкектин Борбордук аянтында Дөөлөт Сыдыков Манас айтып, ал Гиннестин рекордтор китебине киргени турат. Бул үчүн ал бир тамчы суу ичпей, тамак жебей, дааратканага да барбай 12 саат бою тынбай Манас эпосунан үзүндө айтуусу күтүлүүдө. Бул үчүн Борбордук аянтта атайын айнектен боз үй тигилет. Боз үй 6 мүнөттүн ичинде өйдө акырындык менен өйдө көтөрүлөт. Ушул боз үй. Анан 5 метр бийиктикте көтөрүлгөндөн кийин анан ичинде Манас айтып берет да. Бул бүт баарына көрүнүп турат. Анан бул жерде атайын ошол убакыт сааты көрсөтүлүп, таймер канча саат айтты кете берет. Анан Манас токтогондо бул токтойт. А бул жерден болсо онлайн көрсөтүп турабыз. Түз эфир үзбөй. Мындай саамалыкты ишке ашыруу идеясы жөн жерден келип калган жок. Манасчы Дөөлөттүн түшүндө аян берилген. Андан соң ал уюштуруучуларга кайрылган. Иш-чаранын максаты жөн гана эпосту Гиннес китебине каттатуу эмес, Борбордук аянтты аруулантуу. Гиннестер рекорд китебине киргенге буга чейин дагы мисалы якуттар 4 саат 26 секундту баягы өздөрүнүн часушкасын айтып катталгандар болгон экен. Анан азыр биздики бул Манас бир гана кыргыз элине таандык, кыргыздар гана Манас айтат да. Анан муну менен катталсак биз 130 тилге ушул эмени которот да. Баягы биз эмне үчүн Манасты рекордтор китебине эле катталып коесуңар деген маселени көп коюп атпайбы? Бул жерде дүйнө жүзүнө Манасты жайылтуу десек болот да. 130 тилге которулуп ошол башка мамлекет дагы кыргызды ушундай Манас бар экен деген нерсеге алып келүү деген жакшы ниет болуп турат. Дөөлөт Сыдыков буга чейин 12 сааттан да кыйла узак убакыт бою Манас айткан. Адатта Манас эпосунун бардык бөлүгүн баяндоо үчүн 7-8 сутка убакыт керектелет. Ал эми 12 саатка Манастын балалык чагы жана тайторуну чапканына чейинки мөөнөтүн сыйдырууга болот экен. Учурда Дөөлөт Сыдыков бул үчүн өзүн бардык жактан даярдоодо. Буга чейин деле биздин Дөөлөт Сыдыков Манасчыбыз 12 саат андан ашык айткан күндөрү да болгон экен, тынбай токтобой. Анан Кудай буюрса жакшы ниетте турабыз 12 ноябрь күнү. 10-13 караган күнү Кудай буюрса Генске ушунча видео тартылып, үзбөй түз эфирде мына 7-нчи каналда Кудай буюрса көмөк көрсөтүп жардам беребиз деп турушат. Иш-чара дарыгерлердин көзөмөлүндө өтөт. Ошондой эле Манас айтаардан мурда жана айтып бүткөндөн кийин андан каналары күтүлүүдө. Себеби бул алдыдагы иликтөөлөр үчүн чоң тема дешет уюштуруучулар. Урунган кыргыз эмеспи, ала тоосун жер кылдым. Жердеген кыргыз эмеспи, телегейин тең кылдым. Манас айтууга кызыккандар Борбордук аянтка келип онлайн видео аркылуу көз чаптыра алат. Ал эми Борбор калага келүү мүмкүнчүлүгү жоктор теледен же интернет тармактарында көрө алышат. Иш-чараны башынан аягына чейин түз эфирде үзбөй тартып чагылдыруу укугу бир гана 7-нчи каналга берилген. Бул үчүн 7-нчи каналдын YouTube жана Facebook баракчаларына катталуу керек. Айдай Ташыбекова, Улукбек Абдиев, 7-нчи канал, Бишкек.